Өздүк булактар жиберген маалыматка таянсак, 2016 жылы Аксы районундагы Кызылжар психиатриялык ооруканасынын 43 кызматкери гепатит илдетине чалдыккан. Аларды текшерүүгө келгенде ошол жылдын январь айында 9, февраль марттарында 8, апрелинде 11, майда 7, июнда 2, июлунда 6 кызматкери дартты жуктуруп алганы аныкталган. Андан кийинки 2 жылда эмгек жамааттын 5-өөнүн бул илдет табылган. Маалыматтын чынбышыгын билүү үчүн министрден жооп алууга аракет кылдык, бирок биздин аракетибизден майнап чыккан жок. Акыры жогорку кеңештин комитет жыйынынан жолуктуруп жооп алууга туура келди. Министр Космосбек Чолпонбаев журналисттерди кой, депутаттарды да тоготпойт экен. Комитеттин бүгүнкү жыйынына өзү келбестен 2 орун басарын жиберип коюптур. Алар биз келтирген маалыматты тастыктаганда, четке какканда жок. Ал тургай аларга бул боюнча да бир дагы билдирүү келип түшкөн эмес. Это больница не хирургического профиля. Баарыңыздар билесиздер, бул оорукана хирургиялык эмес, психиатриялык бейтапкана болуп эсептелет. Эгерде сиздерде кандайдыр бир маалымат болсо, бериңиздер, карап чыгалы. Негиздүү болсо жумушчу топ түзөлү же иликтеп көрөлү. Алдын ала такталбаган билдирүүлөрдү тарата бербейин. Азырынча мындай маалымат менде жок. Министрликтин маалыматында жылына 1000ге чукул ак халат жандардын жугуштуу илдетке чалдыкканы аныкталат. Акыркы 9 айда 965 дарыгер гепатитти жуктуруп алганы билинген. Анын 783 Б, 182 С түрүнө кабылган. Акыркы маалыматтар боюнча 4000ден ашык өмүр сакчысы жугуштуу гепатит вирустарын алып жүрөт. Мындай жагдайга кабылгандан кийин оорулууларга таркап кетүү тобокелчилиги жогору. Кан менен тыгыз иш алып баргандыктан өзгөчө хирург дарыгерлер өтө сактанышы кажет. Бирок жугуштуу гепатит вирусу табылган күндө да медицина кызматкерлери жумуштан бошотулбайт. Министрликтин буга күчү жетпейт. Жыл сайын биздин лабораториялардан 140 миңден ашык киши ар кандай профилактикалык, диагностикалык лабораторийдик изделөөлөрдү өтөт да, ошол лабораториялык изделөөлөрдүн ичинде вирусный гепатиттер деп атпайбызбы, жанагы саргоосунун Б түрү менен С түрүнөн дагы анализ тапшырып өтүшөт. Анан ушу 140 миң кишинин ичинен 55 миңге жакыны медициналык кызматкерлер. Илдетке чалдыккандарды дарылоого мамлекеттен 1 сом бөлүнбөйт. Ар бир оорукана өздөрүнө каралган каражаттан дары дармектерди сатып алып, кызматкерлерди дарылоо жүргүзөт. Ак халат жандар арасында гепатит оорусун жайылтуу тобокелчилиги жогору болгондуктан илдеттин алдын алуу үчүн 30 миң медицина кызматкерлерин эмдөөдөн өткөрүү пландалып, бүгүнкү күндө 20 миңи вакцина алган, калган 10 миңине жетпей калгандыктан аларды эмдөө зарылчылыгы турат. Для вакцинации этих вот 10 000 оставшихся медработников. Вакцина жетпей калган 10 000 медицина кызматкерин эмдөө боюнча сентябрь айында Москвага барып, керектүү өчүлөрдүн укуктарын көзөмөлдөө федералдык кызматы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келдик. Россия Федерациясы ушул жаатта көмөк көрсөтөт. Жардам дары түрүндө 3 этапта көрсөтүлөт. Анын алкагында калганын эмдөөдөн өткөрөбүз. Для 10 000 медицинских работников. Дарыгерлер арасында сактануу жана оорунун таркалышын алдын алуу үчүн түшүндүрүү иштери да жүргүзүлөт. Ошол эле учурда алар атайын окуудан да өткөрүлөт. Талапка ылайык, хирургия жаатында эмгектенген кызматкерлер 2 кат колкап жана көз айнек тагынып алып операция жасашы кажет. Дүйшөн Шаршенбеков, Жолболду Байсаев, New TV.